Эркектин иши оңолушуна аял кишичи 99% себеп болот. Суусаганда, суу ичкенде дене жыргап калып атат да, туурабы? Ошондой эле аял дагы эркектин керелден кечке эшекче иштегени печатын коет. Добро дейт. Кантип айтайынбы? О Алла, күйөөмө береке бер деп койсо, Алла береке берет. Дааратты жасап берип койсо тамагын, эркектин даражасы эки эсе өсөт. Келме менен жасап бере турган болсо, эркектин Алла Таала кадыр баркын бүткүл баардык периштелердин арасында көтөрүп салат керек болсо. Даараттуу жасаган аял кишини келме айтып жасаган тамагынын даражасы ушунчалык болот.